Саламатсыздарбы, урматтуу мекендештер, урматтуу достор. Бүгүнкү сиздерге кайрылуумдун бирден бир себеби бул Facebook баракчасында Алмира Абидинова аттуу биздин журналист айымдын жазган посту болду. Ага ылайык Келгенбаева Акгүл аттуу биздин жараныбыз Каракулжада жашайт. 9 баласы болгонуна карабастан мамлекет тарабынан жөлөк боло албайт деген билдирүү болду. Бул билдирүү аябай чоң коомдук резонансты туудурду десем болот. Ошону менен бирдикте эле бул посттун астында биздин жүздөгөн жарандарыбыз ар кандай ушул нараазычылыктарын жазып билдирүүлөрүнө айтып атат. Ошондон улам мен сиздерге кичине бир маалымат берип коюуну туура көрдүм. Келгенбаева Акгүл Каракулжа районунун көңдүк айылынан 1,45 коэффициенти менен 8 баласына жөлөк пул алып келген. Келгенбаева ошол айылда катталганы менен бирок көп жылдан бери жашабаганы аныкталган. Биздин жоболорго ылайык кайсыл жерде кошумча коэффициенттер төлөнгөн же мындайча айтканда бийик тоолуу статусу бар айылдарда маал менен ушундай текшерүүлөр жүргүзүлүп туруусу бизге милдеттендирилген. Мунун баардыгы мамлекеттик бюджеттен ашыкча акчалар төлөнбөсүн деген максатта киргизилген. Ошондон улам биздин кызматкерлер ушул жашаган жерине же катталган жерине барып текшергенде ал жаран ал жерде жашабагандыгы жана Каракулжанын борборунда жашагандыгы аныкталган. Бул боюнча атайын ошо мектептен балдардын окуган жеринен дагы справкалар алынып тастыкталган. Ошол негизде жөлөк пул төлөө токтотулган экен. Бирок ошону менен бирдикте эле Келгенбаевага атайын сунуш берилген. Ушул өзүңүздүн чыныгы жашаган жериңизден документтерди тапшырып кайрадан чыгарып берели. Бирок жаңы каралган 45% кошумча төлөмү жок болот деп. Бирок тилекке каршы ал иштер болгон эмес. Ошондуктан мен айтып коюм келет, Кудайым буюрса, мына апрель айында биздин Акгүл Келгенбаева аттуу жараныбыз дагы бир балалуу болуп, апрель айынан мына 9 баласы болуп атат. 9 баласына чейин бардыгына биз ушул Каракулжа айылынан биз Кудайым буюрса жөлөк пулду чегерип беребиз. Анан ушун менен бирдикте эле мен бир нерсени сиздерге айтып коюуну туура көрдүм. Ушул жайгаштырылган посттун астындагы мындай комментарияларды анализдеп көрсөк, көп эсе ушул холодильниги, телевизору болсо төлөнбөйт, же болбосо жакшы килеми болсо төлөнбөйт, чоң атасы менен чоң энесинин алган пенсиясын кошуп эсептеп пособие бербейт деген нараазычылыктар айтылган. Бул нараазычылыктар 2 жыл мурда жоюлган. Ушул нараазычылыкка жол берген жободогу нормалар бардыгы жокко чыгарылган деп айткым келет. 18-жылдын 1-июлунан баштап ушул сиздер айтып аткан бардык биздин буга чейин кызматкерлердин айтып келген шылтоолору жокко чыккан. Мыйзамдын чегинде азыр ошол үйүн ичиндеги баягы көп мөөнөттүк колдонуучу буюмдар эч кимиси ал эсепке алынбайт. Анан үй бүлөнүн кирешесин эсептеп атканда дагы чоң атасы менен чоң энесинин пенсиясы эсептелбейт. Мындан сырткары мына былтыры 1-январдан баштап биз майып балдардын ата энелерине дагы бүгүнкү күндө 6557 баланын ата энесине ассистенттин кызматы деп 5000ге жакын сом акчаны төлөп келебиз. Ал дагы ошо биздин сунуш менен эсепке алынбайт, ал тиешелүү жоболорго киргизилген. Ошондуктан мынау көп нараазычылык билдирип жазып аткан жарандарыбызга кайрылгым келет. Албетте мынау биздин ишибизде болуп аткан кандайдыр бир мүчүлүшүктөр болсо, же жерлерлерде болуп аткан катачылыктар болсо, аларды жоюуга биз бүт аракетибизди көрөбүз. Биринчиден болуп буга мен өзүм министр катары мен кызыктармын. Анан албетте ар бир жаран да кызыктар болуш керек. Ушуга окшогон бир мыйзамсыз иштер болсо, же болбосо мыйзамсыз тоскоолдуктар, же болбосо биздин кызматкерлер тарабынан ар кандай шылтоолор болгон болсо, ал боюнча сиздердин сунуш пикириңиздерди укканга жана алар боюнча чара көрүүгө бүт мүмкүнчүлүгүбүздү көрөбүз. Ал эми жок, мына 2 жыл 3 жылдан бери жокко чыккан фактыларды айтып, бүгүн мына элди дүрбөлөңгө салганыңыздар туура эмес деп ойлойм. Ошондуктан урматтуу жарандар, урматтуу мекендештер, урматтуу достор, баарыңыздарга кайрылам. Ушул
Биздин атайын министрликтин сайтында электрондук калькулятор деп иштеп чыгып биз салып койгонбуз. Ал жерде ушул пособие алууга мүмкүнчүлүгүңүз барбы жокпу, ар бир үй бүлө өзүнүн маалыматтарын киргизип, 1 мүнөт же 2 мүнөттүн ичинде тиешелүү жооп алганга, канча ала турган болсо канча сумма алат, кандай документтер керек, кайсы дарекке кайрылса болот, кайсы телефон менен да тактап кошумча маалымат алса болот, анын баардыгы ошол электрондук калькулятордо чыгат. Мен ошол биздин сайтка кайрылып, ошо электрондук калькулятордун кызматы менен колдонууңуздарды суранам. Ал эми дагы бир мындай мактанып айтып кетким келет. Биздин ушул жалпы өкмөт структурасындагы ар кандай мамлекеттик органдардын, министрликтердин, ведомстволордун сайтынын иштеши боюнча өкмөт тарабынан былтыр атайын көз карандысыз аудит жалданып, баардык министрликтердин интернет сайттарына баа берилген. Биздин министрликтин сайты эң мыкты деп таанылып, эң жакшы сайт деп 5+ деген баага татыганбыз. Мен бүгүн баардык жоопкерчилик менен сиздерге айта алам, биздин сайтта сиздерди кызыктырган баардык суроолорго жооп аласыздар жана маалымат ала аласыздар. Ошондуктан биздин MLSP.gov.kg аттуу же болбосо ошол Google'га кирип туруп эле эмгек жана социалдык өнүктүрүү министрлиги десеңиздер, сөзсүз биздин сайтка ссылка чыгат, кирип маалымат алып туруңуздар жана тиешелүү расчетторду жасап, биздин кызматкерлерсиз эле сиздерге жөлөк пул чегерилеби чегерилбейби алып, анан ошол чыккан жооп менен барып биздин кызматкерлерден талап кылууга толук укуңуздар бар. Эгерде ошо электрондук калькулятордон сиздерге берилет деп чыккан болсо, биздин кызматкерлер сиздерге чыгарып бергенге милдеттүү.